10 жылдан бери элдин коюн багып келген Кармышак Мамаховдун быйыл түйшүгү жеңилдечүүдөй. Анткени аймакта ветеринардык санитардык пункт ачылып, койду түрдүү улаңдан алдын алууга шарт түзүлдү. Ушул жылдын 15 майында курулушу бүткөн мончого Мамахов коюнун жарымын салган. Бул жолу калганын айдап келди. Айтымында жандыктар быйыл эттүү, кычышкан котур сыяктуу оорулар жок. Эң негизгиси жылда 2-3 ирет дары берилүүчү малдар быйыл бир жолу мончого түшү менен илдетten арылып жатат. Жылда эми мындай эме жок эле баягы өзүбүз дарыга бет бираш аркылуу дары дармектерин берчеле. Ошол аркылуу өзү дарылайм эмесе кыйла эмесе. Мындай жылыш болчу эмесе быйыл мына күпүгө салгандан бери кыйла жылыш бар да. Же мына аксак баксактары жоголуп калды. Баягы жаңгыр баш деген эмелер жок. Арык токтор кыйла өңүнө кирип кыйла жакшы болуп калды быйыл. Союз таркагандан кийин өлкөнүн бардык аймактарындагы мына ушундай малдын ылаңын алдын алуучу мончолор өз ишин токтоткон. Мындан улам Алай районунда мал ылаңы күч алып элет элин түйшүккө салган. Эми болсо аталган райондо биринчи болуп Бүлөлүү айыл аймагында ветеринардык санитардык пункт расмий түрдө ишке берилди. Бул жай ишке киргенден бери жалпысынан 3975 баш кой мончого салынды. Ветеринардын айтымында санитардык пункт керектүү дары-дармектер менен камсыз болду. Эми койдун санын эске алуу менен аралашманы 20 градус ысыкта колдонуу керек. Котур, бит, жанагы жөлөк, особенно айтып кетсем мына бул жөлөк жөлөккө кээде ошол инъекциондук препараттан ал жетпей калган учурлар болгон. А бул ошол өлтүрөт, моментально өлтүрөт. Чоң Алай жана Алай районунда айыл чарба багытында иш алып барган Бай Алай долбоору 2016 жылы жайыттарды жакшыртуу боюнча сынак өткөргөн. Айыл өкмөт жетекчилиги тарабынан аймакка малдар үчүн мончо куруу сунушу берилип, колдоо тапкан. Каржылоо Швейцария өкмөтү тарабынан жүргүзүлүп, аны Хельвитас жана Агахан фонду биргеликте Бай Алай долбоору аркылуу ишке ашырды. Натыйжада фонд тарабынан 510820 сом бөлүнсө, Бүлөлүүнүн жайыт комитети 56500 сом берди. Жергиликтүү эл 94440 сомдук кол күчүн жумшады. Күпкөгө түшкөн мал жайытка жайылса азыркы тапта. Жайытты дезинфекция кылат. Келип айдап келип камаган сарайы дезинфекция болот. Андан түшүп күпкөгө түшкөндөн кийин кайра чыккандан кийинкиси ашкан калдыктарына жанагы дарынын. Аны ушул бардык Бүлөлүү айыл өкмөтүнө жайыт пайдаланчулар бекер алып кетишет дагы тамдарын дезинфекция кылат. Мончо 4 кайчысы бар көчмө кыркмагы менен курулуп, генератор менен иштейт. Кыркымды көзөмөлдөөчү 4 тургун убактылуу жумуш орду менен камсыз болду. Дагы 2 ветеринардык кызматкер бар. Койлор буга чейин колдо 45 сомдон кыркылып келсе, бул жайда жандык башына кыркым үчүн 30 сом, мончо үчүн дагы 30 сом акы төлөнөт. Башка айыл аймактарынан келип да бул кызматтан колдонсо болот. Ал эми түшкөн киреше жайыт комитетинин эсебинде болот. Биз ушул именно иш менен дагы камсыз болсун элдер ушул жерде кубкага түшүргөн мезгилдерде 2-3 адам жумуш менен камсыз болот, кошумча киреше тапканга дагы мүмкүнчүлүк түзүлөт. И ошого жараша дагы жайыт комитеттери өзүнүн бюджетин кийин ушул түшкөн акчаларга жолду оңдогонго, көпүрө салганга дагы мүмкүнчүлүк түзүлөт. Жаңы ветеринардык санитардык пункт менен катар Бүлөлүүнүн Колчат айылында таза суунун ачылышы болду. Аймактагы 40 түтүн өздөрү демилге көтөрүп, 1000 сомдон акча чогултуу менен булактын таза суусун ар бир үйгө киргизип алышты. Ал эми райондук социалдык өнүктүрүү башкармалыгы тарабынан жумушка тартылган 30 адамга 1450 сомдон акы төлөнүп берилди.